Рахмат. Коргоо министрлиги, урматтуу полковник, бул мыйзамды биз колдойбуз. Жакшы мыйзам. Сиз эмнеге каршы чыгып атасыз? Коргоо министрлигине кандай зыян келип атат? Финансы жагынан республикандык бюджетке күч келет. Экинчиси застой кадров болуп калат. Канча күч келет экен? Анысын Министерство финансов эсептеген, аны мен азыр маалымат жок. Маалыматыңыз жок болсо күч келет деп жомок айтпаңыз да. Шайлыбек Карыбек. Официалдуу өкмөттүн токтому бар, күч келет деген. Сиз бул жерде баягы солдаттар менен сөчкөндөй эле кыйкырып атасыз го, үнүңүздү тонуңузду түшүрүп алсаңыз. Командирский голос отрабатывается с детства. Командирский голосту азыркы офицерлерди кече Баткенде эмнеге иштетпедиңиз? Тиешелүү адамдар иштешти. Урматтуу депутаттар, Сиз урматтуу каяктан чакырылгандар, бири-бирибизди сыйлайлы, ансыз дагы мыйзам долбоорлору көп. Ар бир адам өзүнүн жумушун жасайт. Биз мыйзам боюнча талкуулайлы, бири-бирибизди сыйлоо менен суроо береличи. Айда Камчыбековна, ар бир кесиптешибизге кайша сүйлөп атпайбы? Урматтуу Коргоо министрлиги, азыр 43тө жүгүрө албай калат дейсиз. 45 жашында Рой Джонс, Майк Тайсондар 12 раунд боксташып атпайбы? Центральный аппаратта курсаңар салаңдатып кабинетте отурсаңар жүгүрө албай каласыңар да 43 жашыңарда.